саламатсыңарбы балдар Біз сергек жашоо мүнөзүнүн принциптери туралы сөз кылууну улантабыз бүгүнкү сабакта биз туура тамактануу жана физикалык активдүүлүк жөнүндө сүйлөшөбүз туура тамактануу бул биздин ден соолугубуздун жана абалыбыздын негизи биз жеп жаткан нерселер биздин организмге чоң таасирин тийгизет эгерде биздин рационду табак түрүндө элестетсек анда ал болжолдуу түрдө ушундай болууга тийиш биздин тамак аштын үчтөн бири белокко бай келген азыктардан туруусу керек бул жаныбар тектүү азыктар жаныбарлардын эти куш эти балык сүт азыктары сүт быштак сыр ошондой эле өсүмдүк тектүү азыктар бул буурчак өсүмдүктөрү жаңгактар биздин рационубуздун башка үчтөн бирин биздин көп убакытка чейин энергия менен камсыз кылуучу жай углеводдор түзүүгө тийиш булар нан жана башка нан азыктары мисалы кесме спагетти макарон акшактар анын ичинде күрүч гречка арпа акшагы ошондой эле картошка табактын калган үчтөн бирин жашылча жана жемиштер менен бирге келүүчү углеводдор менен толукталууга тийиш рациондун аз гана бөлүгү май каймак май жана таттууларды камтууга тийиш мындай тамактануу өспүрүмдүн өсүп келе жаткан организмин баардык аш болумдуу заттар витаминдер жана микроэлементтер менен камсыздайт күнүнө бир жарым литрден кем эмес суу ичүү зарыл физикалык активдүүлүктүн баалуулугу тууралуу унутпайбыз физикалык активдүүлүк бардыгына жана кайсы гана куракта болбосун маанилүү он сегиз жашка чейинки балдар жана өспүрүмдөр үчүн физикалык активдүүлүктүн сунушталган нормасы күнүнө алтымыш мүнөттү түзөт бул велосипед тебүү сууда сүзүү чуркоо кыймылдуу оюндар